Үркүн жат үйдүн коросунда өскөн кыргыз салттуу динибизди сактайлы. Кечээки жана бүгүнкү жаштар жана башка тематикада эскерүүлөр, баштан өткөрүүлөр, жаңы күтүүлөр туурасында тарых, каада салт, азыркы заман аттуу китеп жаштардын демилгеси менен жарыкка чыкты. Анда Кыргызстандын булуң бурчундагы улан кыздар жашаган жериндеги тарыхын изилдөө менен ар кандай көз караштагы адамдардан маалымат жыйнашкан. Алардын бири Талас шаарынан келген Уулкелсин Жолдошбек кызы. Ал өз аймагындагы дин кызматкерлеринен жана аталган багытка пикирин билдире алган коомдун ар түрдүү катмарынан маалымат чогулткан. Эң кыйыны бул устный история болду. Себеби бул жактан биз интервью барган учурда биз профессионал журналист эмес болгондуктан бизде кыйынчылыктар жаралды. Бул жакка барган учурда силер бул маалыматты көбүнчө дин жөнүндө болгондуктан силер бул маалыматты башка жакка бурмалап берип саласыңар деген учурлар болуп, көбүнчө качып кетип жатышты да. Андан кийин биз болушунча тааныштарыбыз аркылуу болуп чыгып, ошол адамдарга жолугуп, ошол адамдар менен интервью алганга аракет кылдык. Жана бул интервьюларды алып жаткан учурда ар кимден ар кандай ойлор чыкты жана булардын негизги максатына жеттим деп ойлойм. Китепте өткөн чактын өткөөл мезгилин, учур чактын урунтуу учурун жана келер чактын келер мезгилин өз ичине камтыган каармандардын ооз эки түрүндө берген маеги чагылдырылган. Жарыкка чыккан китептин негизинде бүгүн Борбордо демократия, дин жана нейтралдуу добуштар ортосундагы диалог аталышындагы долбоордун алкагында иш-чара болуп өттү. Бүгүнкү форумдун биздин аталышы бул жаштар форуму, ушу тарых жана бирдейлик, демократия, дин жана жаштар деп аталат. Бүгүнкү форумга биз 7 областтан жаштарды чогулттук, эксперттерди чогулттук. Алар спикер катары келип өзүнүн сессияларына выступать этип атышат. Долбоорго жалпысынан Кыргызстандын 7 дубанынын 14-22 жаш аралыгындагы улан кыздары катышкан. Алардын басымдуу бөлүгү мектеп окуучулары жана студенттер. Ал эми аталган жыйнакка 500дөн ашык ооз эки окуялар чогултулса, тандалып олтуруп, анын эң кызыктуу делген 70 гана китептин мазмунуна кирген. Белгилей кетсек, бул долбоордун негизги максаты жаштардын азыркы коомго болгон көз караштарын туура нукка буруп, ар кандай кызыкчылыкты көздөгөн тараптардын таасиринен алыс болууну үйрөтүү. Айтурган Жапаркулова, Канмет Биримкулов, күндүн темасы үчүн.